Зергерчилик кыргыз колөнөрчүлүгүнүн байыркы түрү болуп эсептелет. Бүгүн биз темирди көркөм иштетүү өнөрүн аркалаган мыкты чеберлердин устаканасында коноктобуз. Кызыктын баары алдыда, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Зергерчилик сабырдуулукту, чыдамкайлыкты жана чыгармачылыкты талап кылган кесип. Каарманыбыз Талбек Акматов 15 жылдан бери бул өнөрдү аркалап келет. Учурда Борбордогу ишканалардын биринде жетекчилик кызматта эмгектенип, Кыргызстандагы зергерчилик өнөрдүн өнүгүшүнө күч аракетин жумшап жаткан кези. Күмүш сыргаларга, сөйкөлөргө замоктарын салып, кольцолордун шынкаларын паят этип, обработка кыла турган участок ушул жерде. Азыркы учурда мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, баары тең ошо эмгектенип атат. Зер буюмдарынын дизайнын чеберлер кардарлардын табитине жараша жасашат же өздөрү ойлоп табышат. Бул биздин зергер болот, Норузбек атайын ошо бияка келип ишке орношкону бир аз болду. Мына азыркы учурда браслет жасап атат да, өзүнүн колу менен. Мунун баары ручной работа деп коет, кол менен жасалат. Бакыт деген дагы бир зергер иштейт. Ал дагы ошо мына азыркы учурда мына өзүңөр көрүп аткандай, мынакей. Ошо көчмөндөрдүн оюнуна байланыштуу ушундай буюмдар жасалат да, көчмөндөрдүн логотипи менен да. Күмүштөн зер буюмдарды жасоо үчүн алгач дизайны жасалып, формага салынган соң 750 градус температурада бышып, 7-8 саатта даяр болот. Бул ошо опалкалар, бул литейный участок болот. Мына биякта атайын өзү литейка менен заниматься өзүнчө мындай специалист болот. Ушунун ичине изделие салып, анан гипс менен формовать этилип, катырылып, анан вакуумный система андан кийин бияка келип, бияка куюлуп, металлдар куюлуп, мындай салынып. Металлдар бияка куюлуп, андан кийин мына мондай печканын ичине кирип, анан бияктан ошо атайын ошо литио деп коет да, куюлган буюмдар анан чыгып, нара обработка барып, жактан сборка болот да. Бул устаканада жалпысынан 40 адам иштейт. Зер буюмдарын жасоодо ар биринин өзүнө тиешелүү жумушу бар. Зергердин эң башкы куралы анын курч көздөрү. Зергерчилик менен иштеп атканыма жарым жыл болуп калды. Өзүм кызыктырган себеби бул өзүмдүн аталарым уста. Ошол себептен мен зергерчиликти тандадым. Талбек Акматовдун айтымында Кыргызстандагы зергерчиликтин учурдагы абалы мактанаарлык эмес. Бирок ата-бабалардан калган бул өнөрдү үйрөнгүсү келип кызыккан жаштар арбын. Эми Кыргызстанда бул зергерчиликтин келечеги бар. Жакшылап иштесек, мына өзүңөр көрүп атасыңар, азбы көппү бизде кадрлар бар, адистер бар. Кыргызстанга бул көп жакшы пайдап келе турган тармактардан болот деп мен толук ишенемин да. Аталган устаканадагы зергерлер буюмдарды көбүн эсе улуттук колоритте жана күмүштөн жасашат. Кыргыздын зер буюмдарына чет элдиктердин да суроо талабы чоң. Айрыкча европалыктар чеберлердин зер буюмдарынын табигый тазалыгына жана көркөмдүгүнө кызыгып сатып алышат. Саадат Токтоболот кызы, Тимур Кожомжаров, Замана студиясы.